Оуды Лондон, BBC, саламатсыздар ба. Елер алып жаңа спорт жаңалықтары менен таныштырып, Гүлнара Қасманбетова. Акшының финансы министрлігі президент Путин билігінен пайдаланып, жашырын түрде байлық топтоғын деп айыптады. Бразилия балдардың олуттуу мандем менен төрөлүшүнө себепкер болгон Зика вирусына каршы согуш жарыялады. Бул вирус жөнүндө эмнени билебиз? Коомдук иликтөөнүн Лондондо киши колдуу болуп өлгөн Россиянын экс чалгынчысынын окуясына президент Путиндин тиешеси болушу ыктымал деген тыянагы тууралуу өткөн аптада кабарланган эле. Андан соң BBC Путиндин жеке каражатын иликтеп, президенттин жашырын байлыгы тууралуу билебиз деген адамдар менен баарлашты. АКШнын финансы министрлиги Панорама программасына Путинди коррупциялашкан деп эсептерин айтты. Ричард Билтондун атайын баяндамасы. Владимир Путиндин сырларын орус чек арасынан алыс жактарда табууга болот. Эстонияда Кремлдегилер менен тил табышпай калып, Орусиядан чыгып кеткен кишиге жолуктук. Ал Путинге Орусиянын бай кишилеринен каражат чогултуп алууга көмөктөшкөнүн айтты. Бул каражат саламаттыкка жумшалат деп ойлогонбуз, дейт ал. Демек, бул олигархтар иш жүзүндө Путинге акча төлөп бериптир да. Менимче алар так ушундайды ойлогон. Сергей Колесников бул каражаттын бир бөлүгү өзүнчө бөлүнүп Путинге түшкөн, дейт. Бул Колесниковдун Кремлдеги бюро менен сүйлөшүп жатканы. Алар Путинге таандык 440 миллион доллар инвестиция жөнүндө сүйлөшүп жатышат. Аналар Михаил Иванович деген каймана ат менен аташууда. Михаил Ивановичтин акчасы бул жерде. Михаил Ивановичтики 439. 968. Бул Михаил Ивановичтин акчасы. Бул жерде Британиядагы эң таанымал орус Челсинин ээси Роман Абрамович да бар. Ал Путинге бул сыяктуу 35 миллион доллардык яхтаны белек кылганы айтылат. Саламатсызбы, Дмитрий? Мен Ричардмын. Саламатсызбы. Бул киши яхтаны тейлөөгө жардам бергенин айтты. Дмитрий, Скаргус яхта офшор компанияга которулганын, бирок анын чыныгы ээси президент Путин экенин билдирди. Бул яхтаны тейлөө үчүн каражаттар мамлекеттик бюджеттен төлөнгөн. Эмнеге муну жашыруун кармашкан? Анткени ал мамлекеттик эмес, Путиндики. Биз Абрамовичтен яхта тууралуу сурадык. Бирок анын адвокаты ал жөнүндө сөздөрдү ушак деп четке какты. АКШ финансы министрлиги ачык эле Орусиянын лидери коррупцияга баткан деп айтты. Анын мамлекеттик маянасы жылына 110 миң доллар деп айтылат. Бул аталган кишинин байлыгын чагылдырбайт. Чындыгы байлыгын жашырууну бул киши көп жылдык ишинен, машыгуусунан үйрөнгөн. Владимир Путин паракорбу? Биздин оюбузча ооба. Президент Путин коррупцияга аралашканы жөнүндө айтылгандарды четке кагууда. Анын жардамчысы көтөрүлгөн маселени ойдон чыгарылган жомок деп атады. Айтор дүйнөдөгү эң таасирдүү адамдардын бири болгон бул киши бирөөнү өлтүрүүгө байланыштырылгандан тышкары эбегейсиз өлчөмдө коррупцияга баткан деп айыпталууда. BBC'nin Panorama programmasının iyiliktöğüsü turalı tolu ırak bizden internet saytımızdan okuyalasız. Al üçün uyulduk telefonunuzdan bbc-kırgız-çekit.com depteriniz, jana Facebook barakçağızka pikirinizde kaltırsanız bolot. Siz görüp çatkan BBC, eme aldın kısaptağı başka jağılıktar. Даниянын парламентте баш паник сурагандарга бөгөт койгон жаңы катуу чараларды киргизүү тууралуу мыйзамды кабыл алды. Талашты долбоорго ылайык полиция качкындардын баалуу буюмдарын, акчасын конфискацияласа болот. Андан тышкары качкындар үй бүлөсүн 3 жылдан кийин гана чакыра алат. Укук коргоочулар мыйзамды сындап чыгышты. Улуттар уюму тынчсыздануусун билдирди. Малайзиянын прокурору эбактан берки финансы чатагында премьер-министр Наджиб Разак коррупцияга аралашкан эмес деп актап чыкты. Генералдык прокурордун айтымында Наджиб Разак анын банк эсебине түшкөн 681 миллион долларды Саудиянын королдук үй бүлөсүнөн белеке алган.
Премьер-министр бул акча мамлекеттик инвестиция корунан келбегенин бир нече ирет айтканы менен кызматтан кетсин деп кысымга алынган. Бириккен улуттар уюму Сириядагы жарандык согушту токтотуу боюнча жума күнү Женевада өтчү сүйлөшүүгө чакыртуу каттары жөнөтүлгөнүн билдирди. Сүйлөшүүлөргө кайсыл өлкөлөр жана топтор катышары белгисиз бойдон. Гум жардам көрсөткөн уюмдар жергиликтүү калкка жардам жеткириш үчүн жыйынга катышкан тараптарды оо катышпоо чечимин кабыл алууга үндөдү. Азиянын чыгышында адаттан тыш суук түшүп, күнүмдүк кыймыл аракет үзгүлтүккө учурады. Гонконгдо 60 жылдан бери аба температурасы 3.1 градуска түштү. Бийликтер эл суукта калбасын деп 17 убактылуу жайларды ачты. Япониядагы экинчи ири шаркыратма тоңуп калды. Суукка карабай аны көргүсү келген ынтызарлар көп болду. Бир нече өлкөдө сууктан 100 чамалуу киши каза болду. Бразилия өкмөттү Зика вирусун жайган чиркейди жок кылууга 220 000 аскерин жөнөттү. Алар үймө-үй кыдырып, вируска каршы чараларды түшүндүргөн баракчаларды таратат. Вирустун айынан миң деген бала мээси жетилбей төрөлгөн. Дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму вирус Америка континентинин бардык өлкөсүнө тарайт деп эскертип, аялдарга кош бойлуу болуудан карманып турууга кеңеш берди. Зика вирусу тууралуу эмнени билебиз? Эми спортко келдик. Австралиянын ачык чемпионатынын жарым финалында теннис чыгандары Новак Джокович менен Роджер Федерер беттешмей болду. Федерер бүгүн Томаш Бердихти, Джокович болсо Кей Нишикорини утуп алды. Айындар арасында чемпиондугун коргогон Серена Уильямс 5-чи саптагы Мария Шарапованы кайра жеңип, кийинки оюнда Агнешка Радванска менен күч сынашат. Футбол. Англиянын Лига Кубогунда Ливерпуль Стоукту утканы турат. Алар биринчи беттеште 1-0 эсебинде жеңген. Деген менен тренер Юрген Клоп командасы өз таласынын дем күчүнө үмүт арттарын айтты. Манчестер Сити менен Эвертондун шаршембидеги оюнунан кийин дагы бир финалист аныкталат. Челсинин жарым коргоочусу Рамирес Кытайдын Цзянсу Санти клубуна өткөнү турат. 6 жыл мурда Бенефика клубунан келген бразилиялык футболчу 35 миллион долларга Кытайга кетип жатат. Цзянсу клубу былтыр Кытайдын башкы лигасында 9-чу орунга көтөрүлгөн. Бул клубту Челсинин мурдагы коргоочусу Дан Петреску машыктырат. Жаңылыктардын соңунда Чилиде аба ырайынын Эль-Нино кубулушу пайда кылган толкундардын айынан жолдо кыймыл токтоду. Чилинин борбор аймагында бийиктиги 5 метр толкундар жээкке урулуп, бир кызматтык унааны көмтөрүп жиберди. Ырас айдоочусун аман куткарып алышты. Ашынган жайкы бороондон улам өлкө боюнча жээктеги жолдор жабылды. Сиздер менен мен Гүлнара Касмамбетова болдум. Саламатта калыңыздар.